Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 24-март 2025-жылы биз Ош областынын борбордук ооруканасына келип, ошол жерде мына Кулатов айыл өкмөтүнүн Ынтымак айылынан бир газ ооруп жатат экен. Ошол көп суммадагы акча керек экен. Урматтуу туугандар, жардам берип, Аллахтын ыраазылыгы үчүн 2 сом койсоңуздар, жакшы болмок. М банкыны жазып, номерлерин жазып коесуз. Урматтуу туугандар, караңыздар, көп Индиядагы бал, Индияга жардам, Индияга барат экен больницагачы. Ошол кишилерге жардам берип койсоңуздар, Алланын ыраазылыгы үчүн. Орозонун күнүндө канча сумма кетет, азыр билип, анан кийин айтабыз. Азыр кичине апасынан кичине болсо ham маалымат алабыз. Саламатсызбы, эже? Өзүңүз неме кылып? Салам, кыргыз элим! Менин балам ушул 10 айдан бери аккан оорусу менен ооруп келип жатат. Азыркы учурда акыбалы оор. Беттеги химиотерапиялар таасир кылбай, ошо Индия мамлекетине чыгып, пересадка жолу менен айыгып кетет деп атат доктурлар. Ошо бизге чоң суммада акча каражат талап кылынды. Ошо 7 миллион айланасында акча кетет экен. Беттеги эмелер таасир кылбаса, мындай кан тамырлары жарылып, укол кетпей, мындай катетерде капельницалар алып атат. Кан тамырлары жарылып, оозудан, мурундан кан кетип, кровотечение болуп, реанимацияларга жатып чыктык. Ошо, кыргыз элим, сиздерден сураныч, жардам берип коюңуздар. Менден кайтпаса, Аллахтан кайтсын. Кыргыз элим, баардыгыңыздарга рахмат айтамын. Урматтуу туугандар, ушул менен бирге мына орозодо кимде ким 2 сом кылса дейт, сооп болот дейт. Ошол орозо питирлериңиздерди берип койсоңуздар, садакаңыздарды берип койсоңуздар, көпчүлүктү көрсө, көл болот демекчи, деңизден тамчыдан деңиз курулат демекчи, тамчы тамчы кылып неме кылсак, бул кечеги жаш балдарыбыз учта болобузган пул чогулду. Алла ыраазы болсун, ошол эл журт чогултуп берди. Сиздерден дагы жардам сурайбыз, урматтуу туугандар. Азыр, кудай кааласа, М банкыны немесин коюп коесуз, эженин өзүнүн номерин коюп коебуз. Ишенбесеңиздер, сурап, чалып көрсөңүздөр да болот. Ош областынын областтык больницада жатат экен өзүчү. М банкыңарды айтып коесузбу? Урматтуу туугандар, бул жаш бала экен. 2000 канчанчы жылкы дедиңиз? 2006, эми 18ге. 2006, эми 18ге толот экен, кудай кааласачы. Жаш баланын өмүрүн сактап калайлы, урматтуу туугандар, караңыздар. 0501070949, ушу М банк номерибиз. Баштан дагы кайтарып коюң да. 0501070949, М банк номерибиз. Ким деп чыгат? Махфуза С деп чыгат. Махфуза С деп чыгат, э? Машалла, ушинтип которуп коюңуздар. Болбосо ооз эки келип берем десеңиздер, мага келип берсеңиздер болот больницагачы. Мына ушу бала экен. Аты ким экен? Сайит Билал. Сайит Билал, э? Сайит Билал экөөбүзгө Аллахтын ыраазылыгы үчүн жардам берип койсоңуздар, жакшы болот. Аз күндөрдө Индияга кетет экен, иншаллахчы. Индияга кетишке кичине пулдарын жардам кылып, неме кылып турайлы, урматтуу туугандар. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Көптү көрсө, көл болот демекчи. Дагы эмне дейбиз? Дагы, кудай кааласа, Аллах насип кылса, дагы Индияга кетип калганда жөнөткөндө тартабыз, келгенде дагы тартабыз, кудай кааласа, жакшы кылсачы. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Угуп, лайк басып, комментарий жазып, башка группаларга таратып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.